Сегодня мы побывали на Дува, которое было для нас неожиданностью, так как это Дува инициировал джемат. Очень приятно. Сагосын джемат, который помнит, любит и делает дува за наших мужей. Чох сагосынлар. Наши мужья – это те люди, которые годами, да, приходили в это джами, которые были организаторами проведения под этим навесом эфтаров, которые радовали наших детей. И альхамдулля, бизим дуаларымыз иншалла кабул этсин тез вакытларда. Көрөмүз ки бул өкмөттөн жасалган кыянетлик мусулмандын балдарына, мусулман дини халкыбызга жасалган хаксызлык халкыбызды бирлештире. Билебиз ки бул Аллахтан бизлерге сынау. Бул сынауну элбетте Аллахтын разылыгын казанмак үчүн эң гүзел шекилде кечирим алмага керек. Сөз жок ама айта билемин. Чок сөз. Нечен дегенде эпсе бул балдарын наз болгон биледи. Эпсе оларын беклейдилер. Убакыт олар бул жамаатка кошулуп бул жерде жумаларга, дуаларга, бунун аракетлерге кошулажакларын беклейлер. Аллах разы болсун бул жамааттан. Бул кадар иши жапып, балдарын унутмаганларына. Сау болсун жамаат, бир жылдан берди. Өлөн күндөр жок, бир кимсе келмесин, сурамасын, эл тутмасын. Бүгүн бул дуа кечирилди. Биздин мабусларыбыз, саясий мабусларыбыз азат болсун да, тез вакытта, тез саатта алардын хорандаларына сайып болсунар, кошулсунар. Бутун жамаат аксыз ким абсканеде шын отура алар азат болсун. Гайып болгон балдарыбыз эвлерине кайтсын. Эр вакыт дуада жүр олдулар, намазда олдулар, эфтарда олдулар, эфтар бередилер, дуа жапедилер. Мына немелер ачтылар биздин балаларыбыз үчүн, торуларыбыз үчүн ачтылар, мектептер ачтылар. Бек жаман тезден уну кайтып келмесин уганы мен Алладан тилейм. Амин. Аллаху акбар.